Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр. Салам туугандар, мынакей мен азыр жаңы келген искусственный, бирок натуралкадай көрүнгөн жакшы шубаларды тартып көрсөтөйүн бүгүнкү репортажга. Мынакей, бунун размерлери канчадан канчага чейин эжеке? Кырк экиден кырк сегизге чейин размерлери бар экен. Мынакей новинка келген шубалар. Ушуларды келип кийип көрсөңөр болот. Бизде мынакей жаңы эле келди. Мындай ар кандай светтери менен. Длинасы канча болот? 100 го дейм э? 90 длина, 90 сантиметр длиналары. Мынакей бунусу болсо капюшону менен экен. Баалары болсо 5,5 миң сомдон жогору. Бул шиншилла натуральный экен бунусу. Рекс деп коет. Кот шиншилла да. Рекс породасы. Рекс деген породадан дейт. Канча сом бул? Бул 15. Капюшон менен 17. Без капюшон 15. 17 миң сом экен мынакей туугандар. Капюшон менен натуральный. Булар өзү жаңы келди, мен өзүм да жакшы эме болбойм, ошон үчүн сиздер WhatsApp'тан, Instagram баракчадан да тартып чыгарып коем, ошол жактан да ценаларын көрсөңөр болот. Азыр мынакей моделлерин тартып көрсөтөйүн. Эгерде жаккан болсо заказ кылсаңар болот. Бишкек шаар ичине акысыз жеткизип беребиз. Бесплатная доставка по городу Бишкек, если что, можете заказывать. Вот, мынакей достор. Ар кандай светтер бар шубаларына, арт жагынан да көргүлө. Новинка шубалар мынакей. Мага жакты мисалы мынлар. Ар кандай моусонун светтери бар экен. Сары десеңер сары, мындай көк светтеги. Кара светте мынакей каракулдай көрүнөт экен, натуральный каракул сыяктуу. Ушулардын эле мынакей шелеттери дагы бар экен, капшондору менен узунураак. Мынакей жилеттери. Заказ кылгыла, анан мен WhatsApp номеримди жазып коем, ылдый жагында комментарий в описаниясында. Ошол жактан кирип сүрөттөрүн отдельный көрсөңөр дагы болот. Биздин Instagram баракчадан Дордой Бишкектен дагы тартып чыгарып коем, көрсөңөр болот. Анда эмесе көрүшкөнчө бүгүнкүгө ушул шубаларды тарттым дагы. Жаңы жаңы моделдерди чыкса тартып чыгарып турам. Анда эмесе көрүшкөнчө туугандар, рахмат.